Айдар байке. Майдын акчасын эмкете беремби? Бир аз жетпей атат. Рахмат. Айдар байке. Ты айлыктан беренчи, э? Болуп калат жакында. Рахмат. Жаз поста. Айдар байке, эме... Анара, сенин карыздарың толуп кетти. Кара, 2000 сом. Көрдүңбү? 2000 сом? Ооба. Кандайча 2000 сом? Майдачу деле алып атпадым беле. Анара, сен Азастан берсең, Азастан карыздардан кутуласың. Мына кичинеден алдым, кичинеден бере бер. 65 сом барбы? Бар. Келе. Мына картошканын акчасынан кутурдум. Эмкиде эме 35 сом алып келесиң пиязга. Ушинтип акпандан кутуласың. Макулбу? Макул. Мына Анара, карыздардын баарынан кутулдуң. Рахмат, Айдар байке. Эме, Айдар байке? Ты чизкейк свежий окшайт, э? Анара. Болду, болду, түшүндүм. Рахмат, жакшы туруңуз.